Өткөн жылдын аягында Жалал-Абадта дал ушундай 50 автобус каттамга чыккан. Деген менен шаардын аймагында метан газын куюучу жай жок болгондуктан автобустар убагы менен Өзбекстандан газ куюп келип жатышкан. Эми коңшу өлкөгө чыгуунун кажети жок. Анткени Жалал-Абадта метан газын куюучу алгачкы жай ишке берилди. Өзүбүздө болгон жакшы да, жакын, мына ыңгайлуу болуп тур. Аерде бир сутка убакыт кетип атты эле, эми эртең менен кечке чейин болуп атты. Ишке чыгып атып заправка кылабыз. Же иштен кийин эртеси нарядда болсок, заправка кылып таяр кылып коебуз да, эртең менен эми бияка келбей сразу маршрутка чыгып кеткен. Бул жай Жалал-Абад шаары менен Сузак району чектешкен аймакка салынып, бир учурда 8 транспорт каражатын тейлей алат. Аны өзбекстандык ишкерлер куруп, жергиликтүү бийлик жана тиешелүү кызматтар тарабынан көмөк көрсөтүлгөн. Ар кандай автобус нема болсо, метан менен жихозланган автомашиналарга метан менен иштеген автобус же унааларды тейлөөгө даярбыз. Бул жер 3 күндөн бери иштеп жатат. Газ куюучу жайды 3 ай ичинде куруп бүткөрдүк. Эми асфальттоо иштерин күн дагы бир аз жылыганда кылабыз. Эми бу хаба салы кылабыз. Ирлештирүүгө байланыштуу шаардын аймагы дагы кеңейип, жаңы каттамдар ачылган. Алардын эң узуну 25, кыскасы 15 километрди түзөт. Бул эсептен алганда бир жолу газ куйган автобус 400 километрге же 2 күн жүрө алат. Бензинге караганда булар аба болгондуктан метан бул аба болуп эсептелинет да. Бул тең жарымына арзан болот. Биз азыр бизде газ маселеси азыр чечилди. Кудай буйрса биз 27 сомдон 30 сомго чейин булар калькуляциясын чыгарышты. Ошондо 1 литр газ бизде 62-63 болуп аткан болсо, бунун 1 кубу бизде азыр 30 сомго чейин. 50 автобусту эле газ менен камсыздап бербейт. Андан сырткарда биз установка кыла турган газовый оборудование, метан оборудованиясын установка кыла тургандагы тетиктерин алып келгиле жатабыз. Биздин Жалал-Абад шаарында өзүбүздүн эле премьерге караган көп техникаларыбыз бар. Бюджетти үнөмдөө максатында алып келип установка кыла турган болсок, биз дагы акча каражатын толук үнөмдөй алабыз да. Бул автобустарды президент Садыр Жапаров шаар күнүндө тапшырып кеткен. Метан газын Өзбекстандан куюп келген автобустар ар түрдүү себептер менен каттамдан да алынып турган. Эске сала кетсек, Жалал-Абад шаарында мындан сырткары Кытайдан алынган 10 электробустар дагы каттамга чыгып иштеп жатат. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.